Дүйнө, интернет, нанотехнология, санарип билим алуу, жана электрондук соода сатыктын өнүгүүсү заманбап жашоо адамдардын күнүмдүк жашоосу жана бардык аймактардын экономикасы масштабдуу өзгөрүүлөрдүн алдында турат. Азыртан эле серепчилер мындай бурулуштарды 4-үнчү өнөржай төңкөрүшү деп аташууда. Алар республиканын ички процесстеринде казак илимине жана техникасына кандайча таасир тийгизип жатканы туурасында биз Digital Казахстан атайын программасынан айтып беребиз. Бүгүнкү чыгарылышта жашоонун кайсы тармагы үчүн космостук изилдөөлөргө таасир берет? Эмне үчүн астрономдор өз ишинде робот техникалардын жардамын көп колдонуп жатат? Жана Казакстанда иштелип чыккан кайсы өндүрүм жер титирөөлөрдүн алдын алууга мүмкүндүк берет деген темаларда сүйлөшөбүз. Космостук өнөр жайынын кирешеси 30 жыл мурун бардыгы болуп 70 миллиард доллардан бир аз көбүрөөк каражатты түсү, азыр дүйнөлүк экономикада жана айрым өлкөлөр үчүн жашоодо зарыл делген соода сатыкта жагымдуу ири секторго айланды. Бүгүнкү күндө эл аралык базарлардын космостук кызмат көрсөтүүлөрү 400 миллиард АКШ долларын түзүп, бул көрсөткүч жыл сайын 10% жогорулап жатат. 2 миллионго жакын адамдын катышуусундагы бул иш чөйрө барган сайын жаңы тармактарды ачып, тездик менен өнүгүп жатат. Айрым окумуштуулардын пикиринде мына ушул жерден тышкаркы аэрокосмостук изилдөө мейкиндиги, заманбап санариптик технологияларды түзүүдө, робот техниканы өнүктүрүүдө, бир катар өндүрүш комплексин автоматташтырууда негизги кыймылдаткыч болуп саналат. Казакстан дүйнөлүк тенденциядан артта калган жок, өлкө космос өнөр жайын өнүктүрүүгө чоң кадамдарды таштаган. Адистер мамлекеттин көз карандысыздык мезгилиндеги заманбап космосту 3 баскычка бөлүп карашат. Кадимки галактикалык мейкиндикти изилдөөдөн тартып, 1991 жылдагы ата мекендик космонавт тардан биринчи каттамдарынан 2000-чи жылдарга чейинки өз спутник системаларын түзүү учуру. Адистер белгилегенде республикадагы бул тармакты өнүктүрүү боюнча 3-чү этап 2007-чи жылы башталганына карабастан ушул кезге чейин аягына чыга элек. Этот этап наиболее продуктивный в развитии космической деятельности, потому что в марте... Бул этап космостук иш-чараларды өнүктүрүүдө эң эле жемиштүү болуп саналат. Себеби 2007 жылдын жалган куран айында биздин өлкө башчыбыздын жарлыгы менен Улуттук космос агенттиги түзүлүп, ага Талгат Мусабаев жетекчи болуп тандалды. Мамлекет башчысы Улуттук космос агенттигинин алдына абдан улуттуу жана маанилүү милдетти койгон. Ал бардык этаптарда жаңы технологияларды жаратууда бүтүндөй бөлүктөрдү камтыган илимий изилдөөлөрдөн тартып, борлоо, даярдоо, техниканы колдонуу жана космостук байланыш системалары боюнча кызматтарды көрсөтүүнү кучагына алган. Казакстанда жаңы, толук кандуу космостук тармакты иштеп чыгуу. И оказание услуг космическими системами связи. Өз максатына жетүү үчүн 2008 жылы өлкөдө космостук изилдөө жана технологиялар боюнча улуттук борбор түзүлгөн. Ал бир нече илимий изилдөө уюмдардын башын бириктирип, Казакстандагы космос өнөр жайын өнүктүрүү үчүн жаңы түрткү болот деп табылган. Космическая отрасль, она достаточно развивается широким спектром. Космос өнөр жайы абдан кеңири, ар тараптуу өсүп жатат. Бирок бир дагы өлкөдө ал илимий техникалык колдоосуз өнүкпөйт. Ал эми бул долбоор дал ушул биздин өлкөнү илимий техникалык жактан кызматын аткарат. Ал өз кезегинде Казакстандын космос өнөр жайы үчүн зарыл болгон ар кандай изилдөөлөрдү жүргүзүп турат. Ошондуктан мындай уюм албетте аны түзүү илимий изилдөөлөрдү өнүктүрүүнүн табигый этабы болгон. Ее создание было, так скажем, естественным этапом в развитии научных исследований. Бул жерде жаңы технологиялардын жана атайын системалардын жардамы менен окумуштуулар нурлануунун кырдаалына байкоо жүргүзөт. Ошондой эле космостук аба ырайы менен бирге жердин геофизикалык абалын көзөмөлдөшөт. Изучаем и проводим оценки геодинамического состояния. Астана, Алматыга окшогон шаарларда ургалдуу курулуш иштери жүрүп жатканына байланыштуу биз жер кабыгынын геодинамикалык абалын изилдеп баалайбыз. Ошондуктан ысырап кылбоо үчүн алдын ала топурактын структурасынын геодинамикалык абалын билүү зарыл. Азыр биздин имараттар бийик, массалык болгондуктан алардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында бул изилдөөлөрдү жүргүзүп турабыз. Имараттар үчүн гана эмес, ошондой эле түндүк Тянь-Шань үчүн бул негизинен кээ бир кырсыктар, селдер, жер титирөөлөр менен байланыштуу болушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө космос технологиясын колдонуу менен изилдөөлөрдү жүргүзүү жана билүү зарыл. Необходимо сегодня изучать и знать, уже применяя космические технологии.
Бул астрофизикалық институтта айда болып жатқан процесстер изілденет. Мисалы, жерден магниттік қатмарына таасир етіп, қалқтың денсулығына, электр станциялардың ішіне жына башқа жер бетіндегі ішкі түзімдіргі, терс таасирін тигізе тұрған нұрдың ылдамдық жүштіға нықталады. Бұл зерделердің жардамымен көптеген жағымсыз қырсықтардың кесепеттерін алдын алу мүмкін. Мисалы, электр чуалғыларының іштен шығуысын, мұрда қауіпті жағдайлар бірнеше сағаттың ішінде, ал тұрғай бір қанша күнде білініп келген болса, азыр жаңғы технологиялардың жардамымен бұл көрініш бір қанша минуттерге шейін қысқарған. Физический процесс вполне изучен, происходит вспышка на солнце. Физикалық көрініш изілденген, күнден дүрт етіп нұр шығады. Жарықтың таасири 8 минут ішінде бізге жетеді, жана аны жер бетіндегі космос аппараттары көріп тұрады. Ал эми бұл жарықтың негізгі нәтижесі. Жарық дүрт еткенден кейін 3-4 күнде 7-3 күндің шамалы менен барады. Солнечному ветру, который доходит уже после вспышки за 3-4 сутки. Институттун ишинин дагы бир багыты геостационардык спутниктерге, ошондой эле космос таштандыларына көз салуу. Бул объектилерге байкоо жүргүзүү менен алардын бири-бири менен кагылышуусун алдын алууга, башкарууга мүмкүн болгон спутниктердин кыймылын тууралоого болот. Өз кезегинде бул чоң каржылык жоготууларга жол бербөөгө жардам берет. Себеби ар түрдүү байланыштар жана байкоо жүргүзүү системасын иштеп чыгууга аны түзүүгө жүздөгөн миллион долларлар коротулат. Ошондуктан алардын кыймылын көзөмөлдөө дагы мүмкүн болушунча так болушу кажет. Ушул максатта дүйнө жүзү боюнча анын ичинде Казакстанда дагы новатордук КБШ камералары колдонулат. Бул өзгөчө геостационардык аймакка пайдалуу, майда барат бөлүкчөлөрүнөн бери көрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Ошондой эле буга кошумча катары аталган куралдарды коркунучтуу астероидтердин жакын жерде орун алуусуна мониторинг жүргүзүү үчүн колдонсо болот. Астрономия процесстерин автоматташтыруу бул өнөр жайын натыйжалуу өнүктүрүүнүн маанилүү аспектилеринин бири. Бүгүн космос мейкиндигин изилдөө үчүн телескопторду колдонушат. Бул анын ишине адамдардын кийлигишсиз турмак, ал тургай аппараттын жанында байкоочу катардагы катышуусуна тыюу салынарын түшүндүрөт. Аппарат өтө сезгич келгендиктен адамдын денесиндеги температуранын кичине эле өзгөрүшүнө дагы реакция кылат. Ал эми бул өзгөрүүлөр сүрөттүн сапатына таасир тийгизет. Азыр астрономдор толугу менен робот техникага өтүшүүдө. Эмнеге мындай кылып жатышат? Анткени аба ырайы кандай? Ал ачыла берсе болобу? Байкоо жүргүзүүнү баштай берсе болобу? Каякка барса болоорун аппарат өзү билиши керек. Жана ошондой эле азыр аларга логикалык ой жүгүртүүсү программаланып жатат. Ал эми логика дегенибиз бул курал, телескоп жана жалпы эле бүт система объектилердин артыкчылыктарын эске алуу менен түзүлүшү кажет. Башкача айтканда, азыр негизги объект артыкчылыктуу болуп саналат. Себеби космосто көп учурда күтүлбөгөн жерден пайда болуп, ошондой эле бир заматта жок болуп кеткен окуялар көп болот. Ошондуктан аппарат бир нече секундан ичинде аны таанып билүүгө жана аны көздөй багыт алып тартып баштоого жөндөмдүү болушу шарт. Математикалык компьютердик моделдөө астрономиядагы жаңы доор. Бул технологиянын жардамы менен ааламда болуп жаткан бардык көрүнүштөрдү изилдөөгө, ал тургай ар кандай эксперименттерди жүргүзүүгө дагы мүмкүн. Башкача айтканда, азыр чындыкка окшогон виртуалдык галактиканы, жаңы планеталарды түзүүгө, жылдыздарды кагылыштыруу менен чындыкка болуп көрбөгөндөй жакындаган божомолдорду алууга болот. Вопрос, как объяснить, почему появляется вот такая спираль? Бул галактикаларда мындай спираль түрүндөгү үлгүлөр эмне үчүн пайда болгонун кантип түшүндүрсө болот? Сиз бул байкоолордон көрүп турган бардык нерсе эч жака жылбаган, тоңуп калган сүрөт. Ал жакта бир нерселер өзгөрүш үчүн миллиардтаган жылдык байкоолор талап кылынат. Компьютердин жардамы менен сиз бул миллиардтаган жылдарды бир нече сааттык компьютердик эсептөөлөргө кыскарта аласыз жана бул үлгү кандай өзгөрүп жатканын көрүп, ал кандайча түзүлө турганын, анын келечеги кандай болорун түшүнүүгө аракеттенесиз. Космос өнөр жайын өнүктүрүү үчүн бир эле илим изилдөө иштерин жүргүзүү маанилүү эмес. Ал үчүн жерден тышкаркы объектилерге көз салуу же галактикадагы өзгөрүүлөрдү моделдөө, ошондой эле талдоо жана мониторинг жүргүзүү үчүн аппараттык жана программалык комплексин түзүү маанилүү. Казакстанда бул көрүнүш дагы кароосуз калган эмес. Ошондуктан 2009 жылы өлкөдө космостук техниканы жана технологиянын атайын институту түзүлгөн. Бул мекеменин негизги иштеп чыгууларынын бири салттуу көп тонналык агрегаттардан айырмаланган болуп
болгоно 4 килограммдық салмақтағы нано спутник есептелет. Ал бірнеше міндеттерді атқарат. Мысалы, ионосфераны изилдөө, жана жер титирөөлөрдү алдын ала изилдөө. Наша лаборатория разрабатывает бортовые комплексы управления для наноспутников. Биздин лаборатория борттук наноспутниктер үчүн башкаруу системаларын иштеп чыгат. Атап айтканда, бул илимий аспаптардан маалыматтарды чогултуп, аны иштеп чыгып жана илимий багытта колдонуу үчүн жерге жөнөтүүчү борттук компьютерлер. Бул маалыматты чогултуп жана иштеп чыгууга ылайыкташтырылган 10 сантиметрдеги белгиленген микросхемалардын эс тутум кубаттуулугун кичинекей төлөмү болуп саналат. Чипами, памятью, предназначены именно для сбора обработки данных. Бул мекемеде түзүлгөн бардык ойлоп табуулар ушул жерде сыналат. Аппараттарды сыноо атайын лабораторияларда жүргүзүлөт. Мисалы, бул үндү жаңыртпаган акустикалык жана радионун үнүн басуучу камерада шаймандардын электромагниттик шайкештигине изилдөө жүргүзүүгө. Ошондой эле радиоэлектроникаларды тестирлөөдө тышкы кийлигишүүлөрдү четтетүүгө болот. Сейчас в камере происходит. Азыр камерада борттук спутник жана жер бетиндеги жабдуулар ортосунда байланыш радио каналын тууралоо процесси жүрүп жатат. Жана азыр эки антенна бири-бири менен туташтырылган. Ал эми аспаптарды ченөөчү бөлмөсүндө биз бул сыноолордун жыйынтыгын ошон менен бирге сырткы добуштардан коргоонун жыйынтыгын көрө алабыз. И заодно посмотреть результаты отстройки от внешних помех. Институттун алкагында ошондой эле космостук чындыкка жакындаткан атайын бөлмө түзүлгөн. Это у нас термовакуумная камера. Бул биздин космостук мейкиндикти окшоштурган термовакуумдук бөлмө. Башкача айтканда, нано спутнигин түзүүдө биз акыркы бөлмөдө ошол эшиктин артында жайгашкан. Биз космостукудай туурай алабыз. Тактап айтканда 10-7 боштук даражасын жана -180 градустан +200 градуска чейинки температураны түзө алабыз. Бул ошол космос мейкиндигиндеги температура болуп саналат. +200 градусов. Это та же температура, которая присутствует в космосе. Бул астрономия илимин жактыргандарга билим берүүчү инженердик космостук окутуу борбору. Мында 5 жаштан 16 жашка чейинки балдарды учактарды моделдештирүү, робот техникасы жана программалоонун негиздери менен тааныштырышат. Бирок бул жерде өзгөчө басымды 3 өлчөмдүү моделдөөгө жасашат. Дети, начиная с 7 лет, изучают основы. 7 жаштан баштап балдар 3D Max программасынын негиздерин үйрөнүшөт. Бизде даяр модульдар, даяр байланыштар бар. Анда балдар Марста жана Айда космостук станцияларды чогултуп, космодромдорду курушат. Муну менен алар өз көздөрү менен көрүп, куруп, чыгармачылык менен иштеп башташат. Ал эми жаратмандык процесси башталганда алардын ичинде жаңы инновациялык ачылышка түртө турган отту танып, ал Казакстанды жаңы, акылдуу, новатордук келечекке алып келет. Который приведет Казахстан в новое умное инновационное будущее. Бул топто балдар 5 жылдан 7 жылга чейин билим алышат. Космостук окутуу борборунда алар орточо эсеп менен алганда 4 айдай болушат. Бирок мындай кыска убакыттын ичинде ар бир эле чоң адам биле бербеген заманбап техникалардын түзүмүн, иштөө принципин өздөштүрүүгө үлгүрүшкөн. За все это время я научился. Узнал, научился. Я узнал много чего. Например, ушул уакытка чейин мен көп нерселерди үйрөндүм. Мисалы, GPS жана ракеталар жөнүндө билдим. GPS бул белгилерди көзөмөлдөөчү спутниктер. Алар сенин кайда жүргөнүңдү, сен бара турган жер каякта жайгашканын көрсөтүүчү шайман. Для того, чтобы узнать, где ты находишься и где находится место, куда тебе нужно. Мы проходили платформы для создания роботов, например, Arduino. Биз роботтарды түзүү үчүн пайдубалын өздөштүрдүк. Мисалы, Arduino. Ал жактагы топтомдо мээ, кыймылдаткыч жана ар түрдүү билдиргичтер сатылат. Мисалы, инфра кызыл билдиргичи, көгүлтүр от билдиргичи, нымдуулук билдиргичи жана булардын жардамы менен акылдуу үйдүн тутумун түзсө болот. Ошондой эле биз Arduino аркылуу программалайбыз. Азыртан өзүбүздүн роботторубузду программалоо үчүн аны изилдей баштадык. Начинали изучать программы для того, чтобы программировать своих роботов. 4
4 жыл аралығында Қазақстан космос программасын іштеп чығу үшін 300 миллион доллар жұмшаған. Келешекте дағы екі спутникті ішке кіргізген отырады. Анын сынаудан игілікті өтуші атамекендік технологиялардың жоғарғы сапатын айны келіп, бұл тармақты жеке мұқтаждықтарға керек деп. Ошондой эле бұл жаңылық менен экспортқа чығуға мүмкіндік ашады. Новатордық космос өнер жайын өнүктүрүү мамлекет үшін өтө пайдалуу тармақ болуп эсептелет. Ал эми эл аралык серепчилер билдиргендей, бул тармакка канчалык каражат көп салынса, ал өнүгүп, ири өлчөмдөгү киреше алып келет. Статистикалык маалыматтарга ылайык, бул тармакка салынган ар бир доллар 5 эсе киреше берет.